Кыскасы айтканда, Уно. Наурыздын 21-күнүндө мен үйдө ишим пысып, бир карта тауып алдым, атауы Уно. Мен ол картага кызыгып карай баштадым. Мен ол карта жайлы Ютубтан карап, ол картанын оюнун эрежесин түшүнүп алдым. Маған бул карта кызык болду. Мен солай осы картаны иниммен ойнауды чечтим. Бірақ менин иним уйкутап жатыр. Сондуктан мен не истейм? Әрине, мен инимди оятам. Инимди оятсам, турмай жатыр. Және менин басыма идея келди де, мен инимдин бетине. Иним уйкудан турду. Не тағы? Иним, кара, мен мынандай Уно деген карта тауып алдым. Кызык оюн экен. Давай биз ойнайык экөөбүз. Мен сага бул оюндун эрежесин түшүндүрөм. Жарайды, ойнайық. Мен солай иниме Уно эрежесин түшүндүрүп отырмын. Содан соң иним экөөбүз жылдам таратып, оюнду баштап кеттик. Биздин жүрөтүн биринчи түс ол көк түс. Менде осындай карталар түштү, ал инимде осындай. Иним маған екі карта көтеретін жиберди. Ал мен одан коркпадым, өйткені менде заперт картасы бар. Енді мен екі карта көтере алмайм. Осылай біздің ойынымыз қызып бара жатыр. Інім осындай картасын жіберді, бірақ менде қызыл түсте жоқ, нөл саны да жоқ. Сондықтан мен карта көтердім, ал карта көтергенде менде осындай төрт карта көтеретін шықты. Солай інім де карта көтергенде, ода осындай цвет ауыстыратын карта болды. Ал мен оны көріп қалдым, ініме қарасам, інім күліп тұр. Ал мен түсінбей тұрдым. Сосын інім цвет ауыстыратын картаны жүрді да, жасыл цвет деді. Ал менде жасыл цвет көп. Мен ініме төрт карта көтеретін жібердім. Інімде карта болған жоқ, інім карта көтерді және сосын мен екі карта көтеретін жібердім. Және сол кезде інім маған одан да екі карта көтеретін жіберді. Және сол кезде інім осындай көп карта жіберді. Ал мен сосын оған наоборот төрт карта көтеретін жібердім. Ал інім: «Жоқ, жоқ, болмайды, болмайды», – деді да, ойнамаймын деп жылап қалды. Е, болды, мен Сен жеңген жоқсың, ол болмайды. Қалай болмайды? Мен честно ойнадым, саған ереже миына құйдым ғой. Өй, кетші. Ей. Мен ашуланып орнымнан тұрдым. Солай інім екеуміз ұрысып қалдық. Егер жылауық болсаңыз, Уно картасын ойнамаңыз. Және де әділетсіздік ойнасаңыз, онда ойнамай ақ қойыңыз Уно картасын. Менің інім жылауық екен. Қысқасы айтқанда, Уно.